Кыргызстандын түштүк аймагында күчү 5 балга жеткен жер титирөө катталганын өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, жер титирөө бүгүн таңкы саат 4:46 Ош облусунун Чоң Алай районундагы Алай тоо кыркаларында катталган. Анын таасири Ош облусунун Алай районундагы Нур айылында 3 балл, Бордоо айылында 2-3 балл, Эркештам айылында 2 балга сезилген. Алдын ала маалыматтар боюнча жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор болгон жок. Оор кылмыштар боюнча айыпталган талапкерлер де бар. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз катчысы Бакыт Сейитов билдирди. Анын ырастоосунча 11-декабрда өткөн жергиликтүү кеңештерге шайлоонун алдында мурда адам өлтүрүү боюнча айыпталган талапкерлер аныкталып, саясий жарыштан четтетилген. Талапкерлердин баарын текшергенбиз, бизге өтүнүч жибергендердин баарына маалымдама берилген. Алардын ичинен Чүй облусунун тургунун таап чыктык. Ага көп жыл мурда адам өлтүрүү боюнча кылмыш иши козголуп сотко ашкан экен. Бирок азыр сот бүтүп, жарандык иштери менен алектенип жатыптыр. Учурда ал тууралуу маалымат дагы такталууда. Эреже боюнча шайлоого катыша турган талапкерлердин баары ИИМде маалымат борборунан соттолгону бар же жогу тууралуу документти БШКга тапшырууга милдеттүү. Борбордук шайлоо комиссиясы шайлоого чейин талапкерлердин соттуулугу боюнча тизме тактоо кечиңдеп жатканын билдирген. Жогорку кеңештин укук тартиби, кылмыштуулук жана коррупцияга каршы күрөшүү комитетинин 13-декабрдагы жыйынында Ички иштер министринин орун басары Данияр Абдыкаров быйылкы шайлоодо жалпы кылмыш топтору менен байланышы бар болушу мүмкүн деген 8 талапкер боюнча материал БШКга жиберилгенин айтты. Мурунку шайлоодо бир катар жергиликтүү кеңештерге кылмышка аралашкан адамдар келгени ачыкка чыккан. Сасык Тумоодон Улам Талас облусунда 29 мектеп, 17 балабакча жана 1 музыкалык мектеп убактылуу жабылды. Бул тууралуу Талас райондук оорулардын алдын алуу жана санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борбордун дарыгери Нуржан Базарбаев билдирди. Маалыматка ылайык, карантин киргизилген мектептердин 28 Талас районунда, бирөө Манас районунда жайгашкан. Аларда 19-декабрга дейин окуу токтоду. Жалпысынан облуста 105 мектеп, 52 балабакча бар. Ош эл аралык аэропортундагы 10-12 декабр күнкү жүргүнчүлөргө жаралган ыңгайсыздык үчүн тиешелүү кызматтарды жоопко тартуу зарыл. Мындай пикирди депутат Улам Премов Жогорку Кеңештин жалпы жыйынында билдирди. Эл өкүлүнүн айтымында аба ырайына байланыштуу рейстердин кармалуу учурунда аэропортто жүргүнчүлөргө жакшы шарт түзүлбөй, бул өз кезегинде жарандардын нааразычылыгын жараткан. Андыктан Жогорку Кеңеш жана өкмөт мындай көрүнүшкө чара көрүүсү кажет, деди Премов. Эске салсак, мындан 2 күн мурда аба ырайына байланыштуу Ош эл аралык аба майданы 2 күнгө учак тарды кабыл ала албай калган. Бул аралыкта 19 рейс кармалса, анын 13 эл аралык, калганы өлкө аймагындагы каттамдар болгон. Же авиакомпаниялар тарабынан, же болбосо аэропорт тарабынан ошол жердеги биздин жарандарга шарт түзүлгөн жок. Же ысык тамак уюштурулган жок. Ал жерде биздин кары картаң жарандар жаш балдар менен 2 күндөн бери ошол жерден бир топ ыңгайсыз абалдарга учурады. Урматтуу депутаттар, урматтуу Чыныбай Кунч, ошого мен чакырып кетер элем, өкмөт башчысы ушул маселеге көңүл бурса, ошол жердеги тийиштүү жетекчилерге чара көрүшсө, эгерде авиакомпаниялар болсо, авиакомпаниялар менен дагы мыйзам чегинде ошол эле учурда ошол жердеги аэропорт жетекчилери дагы ошол жерге биздин жарандарга тиешелүү шарт түзбөгөндүгү үчүн, аларга ушундай ыңгайсыз шарт түзгөндүгү үчүн бир жоопко тартыш керек деп эсептеймин. Жогорку Кеңеш депутаты Өмүрбек Текебаевдин Мегаком компаниясы менен эч кандай байланышы жоктугун Альфа Телеком ишканасынын башкы директору Азат Базаркулов 14-декабрда Бишкектеги маалымат жыйынында билдирди. Анын айтуусунда компания мамлекетке таандык, анын акцияларынын 100% өкмөт ээлик кылат. Андыктан Өмүрбек Текебаевдин бизге, биздин ага эч кандай катышыбыз жок, деди ал. 14 ноябрда УКМК Белиз өлкөсүнөн алынган документтерге таянып, Атамекен фракциясынын депутаттары Өмүрбек Текебаев, Аида Салянова, Алмамбет Шыкмаматов Альфа Телекомдун 50% акциясын сатууга аракеттенген деген маалымат тараткан. Эл өкүлдөрү муну жасалма документтердин негизиндеги каралоо катары сыпаттап келишет. Президенттин тапшырмасы менен атайын кызматтын маалыматын башкы прокуратура иликтеп жатат.
Базаркорон районунда нааразылыктан улам оңго чукул шайлоо участкаларында добуштар кайра эсептелинип жатат. Аймактык шайлоо комиссиясынан билдиришкендей, көпчүлүк добушканаларда электрондук үкөктөөгө автоматтык эсеп менен кол санактын ортосундагы айырма чыккан. Ошол себептен автоматтык үкөккө ишенбеген талапкерлер добуштарды кол менен санап чыгууну талап кылышкан. Добуш берүү маалында Базаркоргондо 57 добушкана иштеди, жалпысынан 75 000 шайлоочу катталган. 11 декабрда 209 жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоого алардын 47% келгени расмий кабарланды. Шейшембе күнү өкмөттүн эсебине Европа биримдиги тарабынан 10 миллион евро өлчөмүндө грант келип түштү. Аталган каражат өлкөнүн билим берүү тармагын колдоо үчүн бөлүндү. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын Каржы Министрлигинин сайтында жарыяланды. Бул Европа биримдигинин бюджеттик колдоо программасындагы жалпы 36 миллион евронун биринчи бөлүгү. Грант китептерди сатып алуу, мектепке чейинки билим берүү системасын каржылоо жана бардык мектептерди интернет менен камсыз кылууга бөлүнөт деп айтылат маалыматта. Мындан сырткары Европа биримдиги саясаттагы суроолор боюнча кеп кеңеш берип, техникалык жардам көргөзүү менен бирге каржы жана билим берүү министрликтеринин кызматкерлерине атайын тренингдерди өткөрөт. Учурда Европа биримдиги Кыргызстандын өкмөтү менен 2017 жылга пландалган 10 миллион евро өлчөмүндөгү трансты бөлүү боюнча талкуу жүргүзүп жатат. Кыргызстандын экономика министрлиги билдиргендей, Бишкекте инвестиция тартуу мамлекеттик агенттигинин директору Алымбек Орозбеков менен Кытайдын Пантин шаар башкармалыгынын өкүлү Ху Дэсян инвестициялык долбоорлорду ишке ашыруу мүмкүнчүлүктөрү тууралуу келишимге кол коюшту. Ага министр Арзыбек Кожошов да катышты. Документке ылайык, эки тарап мунайды кайра иштеткен завод куруу жана реконструкциялоо, нефти кендерин казууга байланышкан долбоорлор аркылуу кызматташат. Парламенттеги Атамбекен фракциясынын лидери депутат Өмүрбек Текебаев Жалал Абад облусунун Сузак жана Базаркоргон айылдарына шаар макамын берүүнү сунуштоодо. Аталган фракциянын катчылыгынан билдиришкендей, бул айылдар жашоосу калктын саны боюнча мурун эле мындай макам алышы керек болчу. 2013-2017 жылдарга туруктуу өнүгүү боюнча улуттук стратегияда аймактарды өнүктүрүү маанилүү маселе катары көрсөтүлгөн. Аларды өнүктүрүү үчүн укуктук макам чоң роль ойнойт деп айтылат фракция тараткан маалыматта. Сузакта азыр 26,9 000 киши жашайт. Айылда 5 мектеп, 3 балабакча жана райондук оорукана бар. Базаркоргон 34,2 000 калк байырлап, 8 мектеп, 10 балабакча иштейт. Билим берүү жана илим министрлиги 2017 жылдын аягына чейин 620 мектепти интернетке туташтырат. Бул тууралуу аталган министрликтин маалымат кызматы кабарлады. Ага ылайык, Жогорку Кеңеш жана өкмөттүн чечими менен билим берүү жана илим министрлигине 300 миллион сом бөлүнгөн. Ал каражаттын 163,6 миллиону мектептерди интернетке туташтыруу үчүн сарпталат. Калганы санарептик теле берүү үчүн телевизиондук жабдууларды алууга жумшалмакчы. Долбоордун алкагында өлкө аймагында мектептердин жарымы интернет байланышы менен камсыздалат. Министрлик тендер өткөрүп жеңүүчүнү аныктады. Эми кийинки жылдын 1-сентябрына чейин 620 мектептин 70% интернетке кошулса, калган 30% дүйнөлүк желиге туташтыруу жыл аягына чейин аяктайт. Бишкек шаарында диний маселелер боюнча 1592 ишеним телефону ишке кирди. Бул тууралуу дин иштери боюнча мамлекеттик комиссия кабарлайт. Билдирүүгө ылайык, көз карандысыз маалыматтык консультативдик борбор ачылды. Анда жарандар түрдүү диний маселелер боюнча консультативдик кызматтарды ала алышат. Борборго кайрылгандарга укук, теология жана психология жаатындагы адистер кеп кеңеш берет. Андан сырткары 5292 ишеним телефонунда эки адиси иштеп, диний суроолор боюнча маалымат берип, эксперттерге жөнөтөт. Кызмат акысыз көрсөтүлүп 10:00-дан 20:00 чейин иштейт. Борбор жарандардын радикалдашуусун алдын алуу максатында ишке кирди. Кара суунун Мамажан айылынын тургундары ата бала Касым жана Нурбек Жаанбаевтер быйыл жыл башынан бери 15 чөө жок кылышты. Аймакта чөө көбөйүп кеткенине байланыштуу аларга Жош айыл округунун жетекчилиги кайрылган. Анткени менен жергиликтүү тургундар чөө коркунучу дале күчтүү экенин айтышып, аларды жок кылууда бийлик алсыз болуп жатканын билдиришүүдө. Жош айыл округунун жетекчилиги буга чейин 2 жолу атайын аңчыларды жалдаган, бирок алар чөөлөрдө аталган эмес. Натыйжада жыткычты өлтүргөндөргө акчалай сыйлык жарыяланган. Сентябрда Кара суу районунда чөөлөр кескин көбөйүп, адамдарга тиз сала баштаганы, мүрзөдөгү сөөктөрдү казып жеп, айвандарга асылып жатканы кабарланган болчу. Мыйзам боюнча Кыргызстанда бир чөөнү жок кылууга 2 000 сом төлөнүшү керек.